Саламатсызбы, Бурулайым? Амансызбы? Кандайсыз? Мандеш, баарыңыздарга кандайсыздар? Жакшы, рахмат. Бурулайым азыр, Бурулайым негизи менин түшүнүгүм боюнча мурун башка курстарда окуптур, бирок азыр биздин проектке келип кошулуп, өзгөчөлүктөр, айырмачылыгын дагы айтып бере алат жана эмне мындай, эмне башкача болду, эмне жакты, ошол жөнүндө айта кетсеңиз, Бурулайым, сатуу менеджер курсу жөнүндө. Мен буга чейин ар бир тармакта онлайнда иштеп келем. Анан Кундуз Таштанын командасына кошулуп иштеп атканыма буюрса 15инде бир айдын жүзү болот десем болот. Бул курстан эң негизгиси эле биз дисциплинага түшкөндү, психологиялык жактан өзүбүздөгү негативный блоктордон арылдык десем болот. Анан ушул онлайн тармактагы өзүбүздүн минустарыбызды оңдодук жана эң негизгиси Кундуз Таштанованын командасында деген окутуп туруп, командада плюс жумуш менен камсыз кылып, чоң чоң кирешелерге чыкканга сонун мүмкүнчүлүктөр бар да. Башка жактардан айырмаланып, мисалы, башка жактарда менеджер болуп командага алып окутат, бирок жумуш менен камсыз кылбайт, эч кандай даяр лидтерди бербейт. Лид деген бул кардар, билесиздер, ошол кардарлардын номерлерин бербейт да. Эч жакта жумуш менен камсыз кылып, өзүнүн командасына алып калуу деген жок. Башка жакта сатуу жасап алсаңыздар, командасына кала албайсыздар. Эң өзгөчөлүгү ушул. Анан бул курстан сиздер эч качан ошол 15 000 сомду аянбай эле катышсаңыздар, эч качан өкүнбөйсүздөр, командада каласыздар, чөйрө кура аласыздар, өзүңүздөрдү өзгөртүүгө сонун мүмкүнчүлүктөр болот, өкүнбөйсүздөр. Баарыңыздарга сунуштайт элем. Бурулайым азыр, мен ката туура айтсам, азыр, по-моему, төртүнчү курс сатып атат бир айдын ичинде, туурабы? Төртүнчү, бешинчи курс. Бешинчи курска да, бешинчи дагы курска өтүп атабыз уже бир айдын 15, мисалы, 2 жуманын ичинде, мисалы, үч курс сатуу деген бул невозможно да. Башка жактарда даже бир курс сата албайсың да. Башка менеджер, башка жакта менеджер болуп иштеп, бир курс сата албайсың бир кардаргачы. Ошондуктан бул сонун мүмкүнчүлүк. Азыркы потокко катталам деген айымдардын арасында көбүнчө эле эң негизги вопросу бул коркуу сезим да. Бул коркуу сезим — это норма да. Баарыңыздарга сунуштайт элем, ошол коркуу сезим бизди чоң чоң чектерге, ийгиликтерге алып келет деп айта алам да. Ошол коркуу сезимди жеңип, алдыга кадам койсоңуздар гана сиздерде чоң чоң ийгиликтер болот да. Анан коркуп отура берсек, мен муну жасай албайм, жок, менде коркуу болуп атат деп отура берген болсок, бизде эч качан чоң чоң ийгиликке жетүү деген болбойт, рост болбойт мындай. Да, сонун, Бурулайым, рахмат сизге. Буюрса, корпоративден көрүшөбүз. Корпоративде көйнөгүңүздү даярдай бериңиз, азаматсыз. Рахмат сизге. Макул, рахмат. Рахмат.